1917 жылдын аягында Кокондо Түркістан автономиясы түзүлдү. Өкмөт башчысы болуп Казак улутундагы Мухаммеджан Тынышбаев, тышкы иштер министри Мустафа Шокай, ал эми Өзбек улутундагы Эргеш Корбашы Кокон шаарынын милиция башчысы болуп дайындалат. Бирок бул автономиянын өмүрү узакка созулбайт. 2 айдан кийин 1918 жылдын февраль айында Кызыл армия жана Дашнак отряддары Коконго чабуул жасап, шаар талкаланат. Миңдеген адамдар каза табат. Мустафа Шокай да качууга аргасыз болот. Ал эми Эргеш Корбашы аскерлер менен Маргалаң тарапка өтөт. Өзүң билгениңдек, Түркістан автономиясы кулады. Биздин көплөп хамфикирлерimiz халак болушту. Базылары бизни ташлап Кыздыларга өтүп кетишти. Алар менен бийлик талашуу болбогон иш болчу. Алар менен согушуу өз ырыс кешиге балта чабуу деген сөз. Mana shunday paytda davlatimizni asrab qolmasak, qachon asrab qolamiz? Bu yerlar bizniki, O'zbek, Qozoq, Qirg'izlarniki axir. Kurashni davom ettirishimiz kerak. Ergеш, силер кандай түшүнбөй атасыңар? Император кулаганы менен бардык күч советтерге өттү. Алар күн сайын күч алып атат. Жакында мен өз ыктыярым менен Маргалаң милициясына өттүм. Совет өкмөтүнө ант бердим. Маргалаңдын коопсуздугу эми менин колумда. Мана айттым-ку, коркок адамдан яна ниманы хам күтөр дейт. Оозуңа карап сүйлө. Ким-ким, лекин Мадамынбек достумуз коркок эмес. Буну хаммамыз жакшы билебиз. Лекин мусулманлар амири болуш керек болгон адамдын совет милициясында иштеши бааламли. Ertami, kechmi? Ular seni ham yo'q qilishadi. Sen kim bo'lganingni unutib qolishadi deb o'ylaysanmi? Yo'q. Unutpag'la. Men эми милиционер, Мадамынбекмин. Силердин азыр ушул турушуңар менен кармап берсем, мага кандай сыйлык берен билесиңерби? Ушла бер анда. Кетпе! Башка айтар сөзүм жок. Biz baribir xalqning qo'llab-quvvatlovini olamiz. Oldinda albatta urush bo'ladi. Madaminbek keyin kech bo'lib qolmasin. Ketdi dey! Dostum, yana bir marta o'ylanib ko'r. Taqdirimiz hal bo'ladigan qurultayda biz seni kutamiz. Yaratgan Allohim o'zi asrasin seni. Yaxshi bo'lib qoldingmi? Yaxshi. Qirda olganday. Qirdalı biraz qurchudu. Biz kutgandayle Lenin bilikке keldi. Biroq Uaqtlı hökmet менен Ленинин ортосундагы талаш жакын арада бүтпөчүдү. Байкуш эл дагы кимисине тартарын билбей калды. Gel su iç Olç. Кичине өйдөрөк акырын. Акырын. Al hocam. Акырын. Жақсы білесің бе? Жақсы.
билікке кемесі келсе да біздің қарапайым елге тыныштық керек. Тек үй біле аман ба? Алар аман. Қарақшылар болса ошондо эле кармалган. Жақсы. İyi deseniz, siz kantorda ne жұмыс кыласыз өзү? Облустук кеңештин мүчөсүмүн. Шондо кандай? Манап же бек дегендейби? Же siz би болдуңузбу? Манап деген байлыгы, бийлиги бар адамдар. А бектер болсо, алар асыл тукум эл башчылар. А мени көрүп атпайсыңбы? Жөнөкөй эле бир жумушчумун. Анда жумушчулардын өкүлү турбайсызбы? О, жумушчулардын, дыйкандардын, усталардын, кыскасы ак эмгек менен оокат кылган элдин өкүлүмүн. Анда буларды таштаңыз. Эл өкүлүнө булар керек эмес. Аба ханым, мени ушул даражага жеткирген мына дал ушу шаймандар. Мен буларды дат бастырбайм. Булар менин жакын досторум десем жаңылышпайм. Айта алам, сиздей өмүрлүк жарга туш кылганына 1000 мартаба ыраазымын. Эмне болуп кетти я? Деги эле митип сүйлөчү эмесең. Неме да? Эртең жумушчу дыйкандарга шаарда кино көрсөтүп атыптыр. Мен да барып көргүм келип атат. Шаарда дечи. Сен андан көрө кирлериңди жууп бүт. Тамагыңды даярда, чайыңды демде. Анан жатып эс ал. Эми айланада ызы чуу болуп атса, каяктагы кино? Абахан. Ассаламу алейкум, Абдыш. Уалейкум ассалам. Иш илгери. Кандайсың, жакшыбы? Жакшы. Кайдан шашып? Ой, чалгысым калыптыр. Ай, чалгың болса берип турчу. Бат эле. Ал мына. Ал. Рахмат. Азыр эле таптадым эле. Рахмат. Ай, Бакеш. Келсең бер. Шаарга кино келип тур. Ал эмне экен? Эч нерсе эмес, бара бер. Бара бер. Чалгын унутпа эртең. Ооба, бат эле алып келип берем. Юсуп, это тебе письмо передали.
Юсуф, в Верном остатки Белого царя устроили мятеж и занимаются разбоем. Поэтому меня и перевели туда. Прощай, Орел. Береги себя. Юсуф! Командир, как вы могли оставить меня? А как же твой младший брат? Он в интернате. Он не нуждается во мне. Я хочу вместе с вами. Ладно, упрямец. Поехали. А ну заткни! Этого увели отсюда, быстро! А ну заткните, я сказал! Заткнись, быстро! Что хочешь, а? Заткнись, говорю! Ты что орешь? Что ты орешь, а? Я тебя сейчас высеку! Ты бегла! Стали, стали! Не мотаться! Вы кто такие, а? Тихо! Кто такие? А ну пошли отсюда! Езжайте, куда ехали, не мешайте нам! А то что, а? Что ты сделаешь? Скажи! Стоять! Хорошо. Понял. А ну бросили! Бросили винтовки! Я сейчас зарежу ее! Быстрее бросай, говорю! Сели ружья, говорю, быстрее! Тихо! А, ты тоже! Давай, давай, бросай! А, так-то! А, это сам Мадамбек, ма? Қой бергіле. А то что? А, что? Жақсылықпен айтып отам. Қой бергіле дейм. Мадамбек, иди своей дорогой. Это наши дела, еще раз говорю. Ты кем себя возомнил? Иди своей дорогой. По-хорошему говорю. Отпусти ее! То что ты мне сделаешь, а что? Ты что? Товарищи, что касается Беловодска, это очень важная тема. Нам нужно понять, кто на нашей стороне. Здравствуйте. Благодарю за то, что подождали. Вообще-то мы уже начали без вас. Сейчас каждая секунда на счету. Не так ли, товарищ? Абдыкерим мырза, кечип келгениңиз үчүн комитеттен кечирим сурайын деген оюңуз барбы? Мырза? Байман аптарага мырза деп көнүп калыптырмын. Кечиресиз. Внук Баймана апа. А с каких это пор среди нас сидят Байманапы? Тыныштаныңыз, әбі жолдош. Бейшен Атаханов. Жолдош Атаханов. Атахан атанын уулу экенсиз. Атаңыз айылдагы кадыр бактуу кишилердин бири эле. Атаңызга болгон сыйым чексиз. Бирок бул сиздин... Хватит, товарищи. Перейдем от слов к делу. В Беловодске растет недовольство. В Джитесуйском и Пишпекском уездах активизировались агитационные группы. Очень много стало недовольных советской властью. Это все левые эсеры и алашевцы. Здесь каждый имеет право на свое мнение. Но с их лидером Павел Богдаренко надо будет поговорить.
Среди русских крестьян он имеет большой авторитет. Если бы не ваш Байманапа, мы давно провели бы политику РКП не только в Пешпеке и в Караколе, но и по всему Жетсу. Возможно. Но применять силу, не попытавшись договориться с Благодаренко, ошибка. Раз вы сами это предложили, так вот и сами езжайте и договаривайтесь. Насколько я помню, эсеры и вам близки, товарищ Хокуйбаев. Недавно вы с Благодаренко за одним столом сидели, не так ли? Но я здесь, в рядах РКП. А вы все-таки не определились. То с алашевцами, то с эсерами. На двух стульях усидеть хотите. Следите за языком. Товарищи, мы все сторонники революции. Мы против империи. И не допустим кровопролития. Мое предложение — отправить Благодаренко телеграмму. Хорошо. Мы отправим телеграмму и Благодаренко, и в Оренбург. А вы, товарищ Сыдыков, может быть, хватит скакать туда-сюда и играть на два фронта? Помогите советской власти. Жолдош полковник, 2 жумадан бери кампада буудайлар удуралып аткан. Мына уурулар кармалды. Совет өкмөтүнүн мүлкүнө кол салуу бул чоң кылмыш. Ошону билесиңерби? Эмнеге урдадыңар? Мен сурап атам, эмнеге урдадыңар дейм? Сүйлөбөйсүңөр? Сүйлөбөйсүңөр дейм! Assalomu alaykum. Алейкум ассалам. Жолдош полковник. Жумушчулар жана дыйкандар боюнча комитет бул боюнча иштеп атат. Бул ишке жоопту мен дайындалгам. Эгер туура көрсөңүз, булардын жазасын өзүм берейин. Абдыкадыр. Сен адашпасам, Совет кеңешинин мүчөсү эле. Анда милициянын ишине кийлигишпе. Мен бул дыйкандарды силерге бербейм. Сен эмне? Кызыл армиянын милициясынан күмөнүң бар? Жок, полковник. Мен болгону буларды жакшы билем. Булар мени менен революцияга катышкан. Совет өкмөтүн орнотууга кошкон салымдары чоң. Аргасы ушуга барып атышат. Жолдош полковник, бул маселени чечүү жолун мен билем. Макул. Сен айткандай болсун. Бирок могул уруулар. Жазасын алганын өз көзүм менен көрүшүм керек. Полковник. Жолдош полковник. Совет бийлиги чоңдордун кайра бийликке келишине каршы болуп турганда, дал ушул карапайым калк сизди колдогон.
Sen emne? Kızıl armiyaga бийлик үчүн келди деп атасыңбы? Уруулар жазаландаш керек деп атасыңбы? Бул мен эмес. Бул дал ошол сен сүйгөн Совет өкмөтүнүн мыйзамы. Күнөөлүү жазасын аш керек. Дедала, арабызда чалгынчылар бар. Бұл не қылғаны? Кәштей! Қалғылама! Амантай! Бұл не қылғаныңар? Не қылғаныңар дейм? Амантай! Емнен шықпайсыңар! Не қылғаныңар? Сілер үшін мен жоқтымын, Бакет! Емнен шықпайсың! Емне қарап тұрасыңар? Тарағыла дейм! Не қылған, Бакеш? Жырғағаныңыздан қылдап жатасың мия? Қолыңдағыла жер есіп жатады. А бесші? Біздің балдар ашқаран өлсін мі? Емне қылалы? Айт жезің. Бакеш, мен болған күнде де ұрлық жақсы емес. Ордалашың керек болды. Sizge çınında kança bölümdегі internet жана жазылуу керек. Мегадан Mix менен өзүңүз чечесиз. Sizge керектүүнүн баары бир тарифте. Айына болгону 540 сомго. Кошумча фишкаларды кошуп алыңыз. Яндекс+ 30 гигабайт соц тармактар, сүйүктүү кинотеатрлар жана башкалар. Меганын Mix тарифи. Өзүңүздүн тарифти түзүп алыңыз. Gir. Ruxsat mı? Ruxsat. Sizge kat geldi. Qo'qon şahridan polkovnik Osipovdan. Oku. Все предприятия расположены в городах Фергана, Кокан, Ош, Джалабад, Наманган, а также на территории Туркестанского края подлежат передаче под управление советской власти. Также в государственную собственность переходят походные земли, шахты и пастбища. Все жилища, а также избыточное имущество скотбаев и манапов подлежат конфискации в пользу государства. Настоящее постановление подлежит полному исполнению местными комитетами. Все лица, оказывающие сопротивление, будут строго наказаны. Империя учурда да мындай талаптоону болгон эмес. Экинчиси берчи, өзүм окуйм. Сен чыга бер.
Байке жеңе, амансыздар бы? Дүние ол тыншылық бы? Что вы тут делаете? Зачем вы забираете наши вещи? А ну прекратить! У нас приказ! Какой приказ? Кто вам дал этот приказ? Советская власть! Балам! Балам, аралашпа бұға. Мә, мынауын оқы. Оқы. Бұйрық тұққаннан басқа арғауыз қалған жоқ, балам. Қайдағы бұйрық, ата? Быстрее, быстрее, рядовой! Тура емес. Қайдағы бұйрық? Кто вам дал этот приказ? А я тебя за такие слова пристрелю сейчас! Быстрее, Грузия! Оставьте! Не трогайте! Айланайын балам, ачу қалдырба. Айланайын балам, бер. Давлат, башың аман болсын, бер. Быстрее, быстрее, солдаты! Бегом! Забираем все! Забираем и уходим! Бер, Давлат. Быстрее! Ачу қалдырба. Ход отгони! Бегом! Алтын башың аман болсын. Аллайым. Бұлардың түрін көрдің, балам. Мұндан ары Совет өкіметінің мыйзамдары менен жашағанға мұқтажбыз. Бізге азыр тыныштық керек. Ансыз деле Кыргыздын жармы кырылып бүттү. Мен азыркыларды колдогон учурда деле баары бир империянын күчүгү деген аттан арыла албайт окшойм, ата. Мен барайын. Балам, сeni бүт бары тааныйт. Кыргыздын атка минерлери да, орустун төбөлдөрү да баары бир сени менен эсептешет. Чөкпө, балам. Андан көрө элдин башын кантип бириктирүү жөнүндө ойлон. Балким ыркыпка өтүү жагын ойлонорсуң. Жакшы тургула. Aman jür balam. Анда мен кіре берейін. Азыр. Болсаға. Өзің тіктің ба? Жоқ, ай. Сатып алдым. Рахмет. Гүлбахрам. Юсуф. Юсуф, постой! Куда ты? Постой, Юсуф! Юсуф! Юсуф деген сен ба? Саламатсыз ба? Неге қашасың? Мен эмедиги. Жолдон өтүп баратып эле капыстан эле кезип. Гүлбахрам сага ынаймы? Юсуф? Ынаймы? Онда әкесіне көрінбей, алыста сөйлесіңдер. Жыраймы? Көп бөгелме, ертерек үйгө кир. Сен сияқты қорғақ әскерді бірінші рет көріп тұрмын. Командиріңен қашып кеткен сияқтысың. Ай, олардың командир емес. Олардың генерал болышат.
Мени соғышқа жөнөтүп атышат. Қалайша? Алипе тууралуу макаланы жазып бүттүм. Окуп көрчү. Соны жазыптырсыз. Алип өз качан даяр болот? Дагы иштеш керек. Бир аз убакыт талап кылат. Қана, мұны киіп көріңізші. Келіңіз. Жақсы жарашты. Рахмат, разы. Ақ қыз чоң ойғанчы. Алипе даяр болып қалса екен. Бұйырса. Ey Abdükadir! Erkindik eldi degenin menen orus duykanları menen yer talaş bitmeye yatmayı. Ak padişanın saldatları karakçılığın toktatkan yeri yok. Anan katıp yerini işleteyiz. Anan katıp yerini işleteyiz. Hazır. Dıykan kamuların tüzöz. Шайбандар менен камсыз кылабыз. Ey туғандар, теттиги каракчылардан атайын коргонуу үчүн атайын отряддарды түзөбүз. Ой, ошонун үстүндө иштеп атабыз туғандар. Жана ошондой эле атайын мусулмандар үчүн Шура коммунасын уюштурабыз. Ой, ошо кыймылдап атабыз туғандар. Ошонун үстүндө иштеп атам деп атпаймыз силерге. Ой, туғандар, мени уккула. Силер менен кошо Кызыл армия, Совет өкмөтү кошо жүрөт. Мына мен өзүм дагы силер менен кошо жүрөм туғандар. Мага ишениңиздер. Ой, мага ишениңиздер. Знаешь, Юсуф, давно хотел тебе сказать, жизнь солдата, она всегда висит на волоске. Не знаешь, сколько еще проживешь. Кто сколько проживет, знает только Аллах. Ну, в этом ты прав, конечно. Но вот я думаю, что такой смышленый парень, как ты, гораздо полезнее был бы не здесь, на поле боя, а среди народа. И твоим оружием должны стать не пистолет и винтовка, а знания. Знания, еще раз знания. И к тому же, твое здоровье, оно не соответствует требованиям армии. Что бы ни было, я стану таким же справедливым командиром, как вы. Упрямец. Командир, я благодарен вам. Вы научили меня многому. Спасибо вам. Я не знаю, Юсуф, кем ты станешь. Хорошим солдатом или отличным командиром. Но одно знаю точно. Ты очень хороший человек. Сен Джекси Адамсон. Спасибо. Қырды алғашқы қуып баратқан көрініп қалды. Оренбург менен Семейдағы Алашорданы таратуу боюнча талаптарды катуу кое башташты. Солчул эсерчилер дагы басым алдында турат.
Бирок биздин кызыкчылыкты колдогондор дал ушул партиялар болуп атпайбы? Москванын үнү бияка түз жетпей, РКП жалаң гана орус тыйкандарынын үнүн угуп атат. Аның рас дечи. Бирок акыркы кабарларга караганда Беловодскийдеги солчул эсерчилердин башчысы Благодаренкада жөн жатпай бир нерсени баштаганы жаткан эмиш. Ооба. Алар Швец базарына Идин Совет өкмөтүнө кошулуу сунушунан баш тартышты. Эми кандай болор экен? Эсерлерге силер да аралашып жүрбөйсүңөр? Билбейм ага. Биз да билбей калдык. Кооптуу ал бир да гана бизде эмес. Бордош казак элдерине да кооптуу болуп турат. Алардын жанагы белгилүү саясатчылардын көбү РПКга өтө баштады дейт. Мени да ой баса баштады. Жолдоштор, эгер биз РКПга кирсек, анда орустардын кызыкчылыгын колдогондой болуп калбайбызбы? Эмне кылдыйсың? Гезиттер, мектептер да бардыгы Россия коммунисттик партиясына баш ийип башташты. РКПга каршы чыгуу бизге да кооптуу болуп турат. Командир! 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 Я благодарен тебе. Нет, командир! Все будет хорошо, командир! Вы должны жить, командир! Командир! Эй, командир! Командир! Эй! Помогите! Помогите! Эй! Эй, помоги! Командир! Командир, вы должны жить! Нет, командир! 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 Эй, командир! Эй, командир! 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 Командир, все будет хорошо, командир! Нет, командир! Эң чоң күч илим жана билимде. Билим алууда улут тандабашыбыз керек. Пайгамбарыбыз илимди Кытайдан болсо да алгыла деген. А эмне? Күчтүү жетекчилер, илимди, билимди, кесипкөй адистер өзүбүздөн чыкса жаманбы, я туугандар? Эй, устат, биз сизди сыйлайбыз. Бирок орустун узуру биздин балдардын акыйдасын бузуп атпайбы? Биздин мечиттен алган, медреседен алган илимибиз жетиштүү болот. Урматтуу жакшыларым, туура айтасыздар. Бул мусулман акыйдасы өтө татаал маселе. Бирок арабызда мына ошону эң жакшы түшүнгөн мына ушу Ишеналы устат. Себеби бул киши Меккеде болду. Стамбулдан билим алды. Татарстандын Галия медресесин аяктады. Мусулман дүйнөсүн эң жакшы түшүнөт жана билет. Мына азыр Верныйда дагы, Ташкентте дагы чоң жумуштарда иштеп жүрөт. Эгер жаңы заманды жаңы көз караш менен карабасак, кечеки күн менен жашап өтүп кетебиз. Бул дүйнө дегениң бул жетисүү менен барып чектелбейт. Ааламга кеткен жол жалпы жерден башталат. Биз балдарыбызды, кандай октарыбызды өзүбүз билебиз. Келели. Бишбектен де жаманық. Эсерлер өз алдынча автономия болобуз деп өкмөткө нааразы болуп аткан эмиш. Анан Москвада Ленинге 3 рет кол салып болбоду эле. Ошондон улам РКПдан башка партиянын баары жабылып атат.
ошондуктан алаштын дагы келечеги белгисиз болууда. Жок. Кыргыз менен казактын көзүн ачкан жалгыз партия ушул Алаш партиясы. Эч нерсе кыла алышпайт. Өткөнү менен Ташкенттеги Шура-ислам партиясын жаап салыштык. Жок. Алаш жок болбойт. Бирок сен илим жолундасың. Ишен ала. Саясат сеники эмес. Сен эл агартуучусуң. Мектеп, илим, китеп сенин куралың. Ишен ала. Балким мектеп ачам десең, мен сага мал мүлкүмдөн берейин. Елім үшін садаға қылайын. Разымын. Сен дағы саясатқа аралашпайын болсаңшы. Көз ағарты жолын бәрі жүрейін. Маңдайға жазғаны болады да, ұстат. Мына эми баары бүтті. Отстранен от службы Красной Армии по состоянию здоровья. Бугайта жақсы болыпты ғой. Эмнеси жакшы? Аскердик кыялымдан ажырадым. Бірақ басың аман. Хали айдыми күндер сен күтіп тұр. Уайымдама. Баса Абдыка, тиге эсерлер менен кызылдардын ортосунда чоң чыр чатак чыгыптыр. Эсерлер кайсы алына Совет өкмөтүнө каршы чыгып атышат. Бирок эсерлердин колдоочулары көп экен. Балким жеңип алыш деле мүмкүн деп атышат. Менимче азыр Кызыл армияга эч ким каршы чыга албайт. Жөн жерден адам өмүрү кыйлат. Абдыке! Ким? Ким? Абдыке! Салам алейкум. Алейкум ассалам. Биздин айылга барбасаңыз болбойт. Эмне болуп кетти? Орус аскерлери айыл өрттөй устап жатышат. Эмнеге? Башмачыларга жардам бериңиз. Кет. А бул канча? 7 рубль. Канча? 7. Канча жетпей атат, Батыр? Сиз кыргызсызбы? Ооба. Илимге умтулганың жакшы. Канча жетпей атат? Азыр. Ме кой, ала кой. Жок. Тимеле койуңуз. Башка күнү келип алып кетем. Батыр. Муну мен сен үчүн эмес, кыргыздын келечеги үчүн берип атам. Ал. Атың ким? Жусуп. Самат. Сиздикичи? Абдыкерим. Рахмат сизге. Мен сөзсүз окуйм. Аман бол, Жусуп. Ала кой. Да. Те 4 захватчика. Выходцы из этого села. Но жители этого села не враги. Это такие же простые люди, которые хотят жить в мире и согласии. Если тут прольется кровь, народ не поверит, что советская власть отличается от царской. Товарищ Иванов, дайте мне возможность поговорить с ними. Я своей головой отвечаю.
Хорошо. Но в случае чего полетит и твоя голова. Биздин кыштак кандын эмес. Акылдын жолу менен гана аман калат. Ансыз деле элдин тынчы кетип кыйналып бүттү. Бөөдө адам каны төгүлүп атат. Мындан көрө азыр өз ыктыярыңар менен куралыңарды тапшырасыңар. Силер баары бир совет бийлигине каршы тура албайсыңар. Ал элдин бийлиги. Ал эми элдин бийлигине каршы күрөшүү, кан төгүү. Ал мусулманчылыкка да жатпайт. Азыр куралдарды тапшырган күндө дагы бизди тынч жашатат деген кепилдик жок. Мына, мен кепилдик болуп берем. Бийлик силерге кийлигишпейт. Амансызбы? Абдыкадыр аке. Кел. Чыгаш кел. Айтчу сөзүм. Чык дегем. Отур дейм. Отур дейм. Айтчу сөзүм бар эле. Аке, сизге атайын акыйкатты издеп келдим. Жолдошумду өлтүрүп, жалгыз атты алып кеткен. Мына, ушул кишилер болчу. Сизден суранарым, жетимдин акысы кайра кайтарылсын. Жардам бериңиз. Сен элиңди душмандан коргобой эле. Кайра кыянат кылган кандай? Дал ушу сендейлердин айынан башкалар жаманатты болуп жүрүшөт. Орустар басмачы деп атаган элдик кыймылдардан сырткары каракчылар да болгон. Алар кээ бир учурда элдин мал мүлкүн тоноп, жан багышкан. Собрать оружие. Сиз шашпай эле жүрөм деп атпадыңыз беле? Ооба, бирок кетпесем болбой калды. Эсерлер менен совет бийлигинин ортосунда чоң чыр чыгыптыр. Ошол жака чакыртышты. Ошондо сиз кайсы тараптасыз? Аны сен сурaba мен айтпай эле коеюн. Андан көрө эртерээк Бишкекке кел. Ташкенттеги окууң боюнча ошондо сүйлөшөбүз. Жарайбы? Буйрса. Макул анда. Сапарым барды. Мен барайын. Жакшы. Жакшы. Жакшы тургула, Гүлбахрам. Аман болгула. Баса. Бул менин тоюңарга кошкон кошумчам болсун. Жок, тим эле коюңуз. Керек эмес. Ал. Анча эмес. Агасы бергенде алчы. Ала кой. Рахмат. Кана. Мейли анда. Гүлбахрам. Жусуп сага аманат. Жарайт. Аман болгула. Өзүңөрдү жакшы карагыла. Акжол. Кичкенай,
Сага жакшы кабарым бар. Болсун. Ешен алабым макала жазыптыр. Анын айтымында акыркы 1 жылда Теңир Тоо аймагында мектептердин саны 5 эсеге көбөйүптүр дейт. Балдарыбыз мурда жөн гана молдонун колунан окуса, эми заман бапта билим алышат экен. Анда сага окшоп сүт чай ичип гезит окуган сабаттуулар көбөйүп турбайбы? Ооба, буйрса кичкенайым. Мына, мисалы менин кызым деле. Чоңойсо дарыгер болот кызым. Атасын, апасын. Саламатсыз ба? Жолдош базарын сизди зарыл түрдө жыйында күтүп атат. Себеп? Макул барып калам. Этот Благодаренко что, сошел с ума? Дошел до Пешпека и собирается нападать. Что за безобразие? Садитесь. Товарищ Иваницын, немедленно отправьте сообщение в Верный. Присоединяйте всех алашевцев, эсеров, шуровцев. Всех немедленно, быстрее, быстрее. Нам нужно объединять силы. Сколько у них людей? Около 1000. А у нас? Около 400, поэтому и нужна нам помощь Верного. Товарищ Сыдыков, товарищ Айдарбеков, вы как единомышленники Благодаренко, кого поддерживаете, его или Красную Армию? Кого поддерживаете? Значит так. Либо вы вступаете в нашу партию и собираете своих единомышленников против нашего врага, либо мы объявляем вас нашим врагом. Выбор за вами. Ассалаумағалейкум. Алейкумсалам. Эмне болуп кетти? Сени оралып чакырдым. Кечирим сурайм устат. Тынччылыкпы деги? Уккандырсың. Акыр күндөрү мага аябай басым күчөдү. Үй бүлөмө зыян тийбесин деп башка жакка көчүрүп бартам. Болгон мал мүлкүмдүн баарын тартып алышты. Калганын сага берейин деп чечтим. Канча улан окутканга жетерин билбейм. Калган байлыгым ушул. Эмне? Ал. Бул кыргыздын келечеги үчүн. Юрий Сарамбаев, А что случилось? мне приказано вас доставить. Зачем? Не задавайте вопросов. Поехали. Завтра я сам приду. И все на ваши вопросы отвечу. А сейчас я никуда не пойду. Что вы хотите от него? Этот человек всю свою жизнь посвятил служению народу. А вы не лезьте не в свое дело. Тогда я тоже поеду с вами. Эй, застрелю! Если вы не хотите, чтобы пострадал кто-то еще, лучше подчинитесь. Бир, мен сен менен. Жолыңнан қайтпа, ұстат. Аманқұл, үй бүлем саған аманат.
Дүр Сооронбаев 1918 жылы атылып өлтүрүлгөн.